Урматтуу демилгечилер, урматтуу өкмөт, 24-жылга чейин көлдү жоготобуз бүгүнкү абалы менен. Туура. Мына бүгүндөн баштап жабыш керек. Туура айтасыңыз. Очистительный сооружение сы жок, иштеп аткандарын бүт жабыш керек. 500 метр деп коюптурсуңар, 500 метр көлдү сактабайт. Мага сен 1 километр кылып кой, ал кум менен агып эле кире берет көлгө. Именно канализация менен очистительный сооружение туура салыш керек. Ким чет мамлекетке барып жүрсө билет, көлдүн үстүндө турат кээ бир коттедждер, бир тамчы кир суу кетпейт. Аны чектеп коюптурсуңар 500 метр деп, а буга чейин салынгандар, көлдүн түбүндө тургандар, бул башаламан болот. Кеп анда эмес, 500 метр, 300 метр, мен всегда каршы болуп келем. Кеп ошол канализацияны, сууну, инфраструктураны туура колдонуу, туура салуу. Бүгүнкү күндө айткылачы, губернатор, аким, айыл өкмөтү, ушуларды барып текшерип, запрет кыла аласыңарбы? Барбы укугуңар? Жок. Мына айыл өкмөттөр жүрөт, бизди эч ким укпайт деп. Экотех инспекция жетишпейт, штраф салып коет, кетип калат. Туп туура айтасыңыз. Ошон үчүн муну айыл өкмөтүнө дагы укук бериш керек, акимге да укук бериш керек. Көлдүн жээгинде пансионаттарга кол койбосун, пока биригип алабы. Азыр чешский ушундай оборудования лар бар, заманбап. Бир кишиге, эки кишиге дагы очистительный сооружение салганга укугу бар, мүмкүнчүлүгү бар, салгысы келбейт. Мен мисал кылбай эле коеюн, кандай уулуу заттар кирип атат көлгө, азыр баарыбыз эс алып көрүп атабыз. Бир эле көлдүктөр эмес, бүт кыргызстандыктар билебиз. Ошон үчүн айткым келет, укук бергиле. Эртеңден баштап запрет кылыш керек, эртеңден, кеч болуп калат. 24-жылга чейин анын баары. Кошумча оюн бүтүрүп алсын, 10 секунд. Анан Экмат Журукбаевич жана биринчиси деле өтмөк фонддун акчасына киришип кетиптирбиз да. Муну бөлөкчө жол менен караш керек. Өздөрү чыгарып акчаны, менчик объектилер, анан софинансирование болгондо. Кожобек Жашевич, рахмат, кызык айтып кеттиңиз. Мен, уруксат берсеңиз, төрайым, айтып коеюн. Кожобек Жашевич туура айтып атат, эртең кеч болуп калат, урматтуу депутаттар.